Ишке иштер министрлигинин мурдагы кызматкери Жалил Атамбаев мамлекетке дагы 50 миллион сом төктү. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, мыйзамсыз байууга айыпталып жаткан Атамбаев УКМК тарабынан 3 мартта кармалган. Ал дароо эле тергөө менен кызматташууга макул болуп, мамлекетке келтирилген зыяны үчүн 100 миллион сом төлөмөй болгон. Ал 50 миллион сом төлөп, үй камагына чыккан. Бүгүн Атамбаев мамлекетке которо турган жалпы суммасы 100 миллион сомду түзгөн зыянын толуктады. Булак медиацентр. Коопсуздук 2021 машыгуусу Баткенге коменданттык саат киргизилет. 1-2-3 апрель күндөрү өтүүчү коопсуздук 2021 аталышындагы машыгууларга байланыштуу Баткен шаарына жана Баткен районуна коменданттык саат киргизилет. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Дамира Юсупова билдирди. Иш-чара Баткен районунун Бужум айылында өткөрүлүп, ага облустагы күч структурасынын 600 жакын кызматкерлери катышат. 100 ашуун ар кандай аскердик техника тартылары айтылды. Машыгуу күндөрү Баткен шаарына жана Лейлек районунун аймагына блокпосттор коюлат. Баткен шаарына жана Баткен районуна коменданттык саат киргизилет. Коомдук тартипти көзөмөлдөөдө облус аймагындагы ички иштер органынын кызматкерлери күнү-түнү иш алып барат деп айтылат маалыматта. Машыгуунун жүрүшүндө жергиликтүү тургундарга ыңгайсыздык жаралбайт. Милиция машыгуу мезгилинде кооптонууга негиз жок экенин белгилеп, элди коомдук тартипти сактоого чакырды. Булак Спутник. Ташиев элге чек ара маселеси боюнча келишимди түшүндүрөт. Жолугушуу графики. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жана өкмөттүн чек ара боюнча атайын өкүлү Назарбек Бөрүбаев чек ара аймактарында жашаган калкка маалыматтык түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Баткен, Жалал Абад жана Ош облустарындагы айыл тургундары менен жолугушууда алар Өзбекстан менен болгон жер алмашуу келишими жөнүндө айтып беришет. Буга чейин эки өлкө протоколго кол койгон. Спутник Кыргызстан Бөрүбаевдин карта менен түшүндүрүп берген видеосун жарыялаган. Жолугушуулардын графики. 30 мартта саат 11:00 Бирлик айыл аймагындагы имаратта Баткен облусуна караштуу Кадамжай районундагы Бирлик айылынын тургундары менен чечме участкасы талкууланат. 30 мартта саат 17:00 Өзгөн районунун акимиятынын имаратында Ош облусунун Өзгөн жана Карасуу райондорунун жана Жалал Абад облусунун Сузак районунун тургундары менен Кемпир Абад суу сактагычы талкууланат. 31 мартта саат 14:00 Алабука районунун акимиятынын имаратында Жалал Абад облусунун Алабука жана Акс районунун тургундары менен чек ара маселеси талкууланат. Булак Спутник. Бишкек Ош жолунда аскердик унаа оодарылып, бир жоокер каза болду. Куралдуу күчтөрдүн борбордук үйүнөн өлкөнүн түштүк регионуна концерт койгону бара жаткан аскер кызматкери жол кырсыгынан каза болду. Бул тууралуу борбордук штабтын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, Бишкек Ош жолунда аскердик автоунаа оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен аскер кызматкери каза болуп, дагы бир жоокер колунан жаракат алган. Алдын ала айтылган божомолго караганда, катаал аба ырайына байланыштуу аскердик унаанын айдоочусу руль башкара албай калган. Бул факты боюнча аскердик прокуратурага кабар берилип, кызматтык иликтөө жүргүзүлөт. Коронавируска каршы эмдөө Ошто да башталды. Бүгүн Ош шаарында да номер 1 үй-бүлөлүк медицина борборунун филиалында коронавирус инфекциясына каршы эмдөөнүн 1 этабы башталды. Бул тууралуу калаа мэриясы билдирди. Препарат медицина кызматкерлерине сайылардан мурун иштин жүрүшү менен вице-мэр Эмил Шадыганов таанышып кеткен. Аталган филиалдын башка дарыгери Мукарам Мондуеванын айтымында Ошко Кытайдан чыккан Синофарм вакцинасынын 300 дозасы келген. Бул 150 адамга жетет. Мондуева биринчи кезекте эмдөөдөн эл менен иштешкен адамдар, медиктер, мугалимдер, чек арачылар, милиционерлер өтөөрүн белгиледи. Ош шаарында биринчилерден болуп вакцинаны санэпидемстанциянын жетекчиси, саламаттык сактоо боюнча калаанын координатору жана орун басарлары, үй-бүлөлүк медицина борборунун башчылары алышты. Ар бири текшерилип, алгач аңгемелешүү жүрдү деп айтылат маалыматта. Ыктисардуу түрдө жасалган вакцинациянын экинчи этабы 25-28 күндүн ичинде ишке ашышы керек. Эскерте кетсек, Бишкекте бүгүн эмдөөдөн саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бишналиев жана бир катар медиктер өтүштү. Булак Спутник. Укуктануучу Чолпон Жакыпованын Садыр Жапаров менен туугандык жайы бар.
Adliyet Hukuktuk Klinikası'nın negizde üçüsü Çolpon Jakıpova jaңы baş мыйзамдагы катаачылыктарды казып чыгып коомго жарыялап келет. Facebook аркылуу жазган постторунда жаңы баш мыйзамда президентке мина боло турчу беренилер да бар экенин ачыктап келет. Кызыгы мурда кызматта жүргөндөр же кызмат үчүн жаралгандардын катарында Чолпон айымдын карааны көрүнбөдү. Ал эми Азаттыктын журналисти Чолпон Жакыпова президент Садыр Жапаровтун туугандык байланышы бар экенин жазып чыкты. Ал Чолпон Жакыпованын президент Садыр Жапаров менен туугандык байланышы бар экенин көбү билбейт. Ал каалаган кызматка барам десе жол ачылмак менимче. Мисалы юстиция министри болсо куп жарашмак, бирок туугандык мамиледен да мыйзамдуулук, чындык, бийик турарын көрсөтүп атат. Президентке анык күйүп атат. Маектин ичинде көп курч пикирлер бар, көрүңүз, бөлүшүңүз деп көмүскөдө жаткан сырдын башын кылтайтып кетти. Демек Чолпон айым башкалардан айырмаланып, билими, иш тажрыйбасы жогору болсо да, тууганынан кызмат сурабагандан башка да себептери бардыр. Бул тууралуу так маалыматтарды кийинчерээк бермекчибиз. Булак аргумент кеч. Чоалай районунда калыңдыгы 1 метрге чейин жеткен кар жаады. Чоалай районунда калың кар түшкөнүнө байланыштуу жекенде Чоалай айылык мөтөрүндө райондук электр тармактар ишканасынын ыкчам бригадалары аварияны кесепеттерин жоюу аракеттерин көрүүдө. Бул тууралуу Ош электр ишканасы билдирди. Учурда ыкчам түзүлгөн топ калыбына келтирүү иштерин жүргүзүүдө. Авариялык өчүрүүлөр катталган аймактарда электр энергиясы өз нугунда берилди. Айрым айылдарда оңдоп түздөө иштери аягына чыккан соң берилет. Ал эми Алай районунун тоолуу аймактарында кар калың жааганы менен электр энергиясы үзгүлтүккө учураган жок. Алай районунун Гүлчү айылык мөтүнүн батыш тарабынын айрым аймактарында пландуу оңдоо иштерине байланыштуу электр энергиясы убактылуу токтотулган деп айтылат маалыматта. Чоалай районунун жетекчилигинин аппарат башчысы Файзин Низамовдун айтымында Чоалайдын борбору дарот коргон айылында да 60-70 сантиметр кар жааган. Учурда жолдор ачык каттан бар. Булак Турмуш. Нарын облусунун Жумгал районунун Кызар ташуусунда ушул тапта кар жаап жол тайгак. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Учурда Жумгал райондук номер 24 жол тейлөө мекемесинин кызматкерлери жолдорго кум чачып жатышат. Райондун Кызарт, Жумгал, Минкуш айылдарында жана тоо этектеринде кар жаап жатса, башка айылдарда жамгыр жаап жатат. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери оор жүк тарткан унаалардын дөңгөлөктөрүнө чынжыр тагуу керектигин айтууда. Сот алдамчылыкка шектелген Сооронбай Жээнбековдун агасынын кызын бошотту. Экс-президент Сооронбай Жээнбековдун агасынын кызы алдамчылыкка шектелүүдө. Бул тууралуу репортерго Өздүк Булактар билдирди. Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы репортерго билдиргендей, 2021 жылдын 26 февралында жаран чала тааныш аялга чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Арызда 2019 жылдын август айында ишенимге кирип, алдамчылык жол менен арыз ээсинен 20 000 доллар жана 450 000 сом өлчөмүндө акча алып, андан кийин белгисиз тарапка из жашырып кеткен. Тергөө иш-чараларынын жана ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө милиция кызматкерлери 1970 жылы төрөлгөн аялды кылмышка шектүү катары тергөө кызматына алынып келип, Кылмыш процессуалдык кодексинин 98 беренесине ылайык убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бишкек шаарынын Ленин райондук соту шектүүгө карата баш коргоо чарасын 1 айга үй камагына чыгарууну тандады. Сотко чейинки тергөө иштеринин жүрүшүндө арыз ээсинин чыгымы толугу менен төлөнүп берилген. Булак репортер кеч. Мечиттен акча телефон уурдаган аял видеого түшүп калган. Окуя 26 март күнү Бишкектеги мечиттердин биринде жума намаз убагында болгон. Акчасын уурдаткан адамдын айтымында көз айнек тагынган аял намаз окуган эмес, ал ыңгайлуу учурду күтүп туруп, анан сумкадан капчык менен телефонду алып кеткен. Капчыкта 100 доллар жана 1400 сом болгон. Бишкек Ош жолунун Каракөл шаарына тиешелүү тилкесинде таш түштү. Бул тууралуу номер 30 жол тейлөө мекемесинин жетекчиси Кенетаев табылды билдирди.
Кече 28 мартта шаар ичинде түнү менен жамгыр жааган, кечке жок Бишкек Ош трассасы таза болчу. Таштар түндө түшкөн. Кайра таңкы саат 6:00 тазалоо иштерине жумушчулар чыгып, эки техника иштеп жатат. Ал эми Таш Көмүр шаарында 427 чакырымга чейин майда таштар түшкөн, бирок жол жабылган эмес. Капчыгайдын 372 чакырымында таш түшүп, ал жер дароо эле тазаланган. Адам өмүрүнө коркунуч келтирген фактылар жол транспорт кырсыгы катталган эмес. Булак Турмуш. Thank you.